Таң атканда бир айтканың жана кеч киргенде бир айтканың. Таң атканда багымдаттан кийин, анан кеч киргенде асырдан кийин. Албетте, мен сактанамын сени менен гамдан, ар кандай проблемалардан, вал хазан, капа болуп калуудан, кайгыдан сактанамын. О Кудай Таала, мен сени менен алсыз болуп калгандан жана жалкоолуктан сактанамын. Жалкоолук дагы жаман нерсе, алсыз болуп калган дагы жаман нерсе. Биз, кыргыздар, жалкоолукту мындай бир урмат катары көрөбүз өзүбүзчөчү. Кичине тыйын түшүп калса эле, жалкоо болуп, нары бери басып, кыргыздар кетип, 30га чыкканда баары курсак салып алат. Жалкоолуктун белгиси бул. Жан баштап жатсаң сонунда деп бизде эле бар булурчу. Жан баштап жатсаң сонунда жайлоодо деген бизде эле бар да. Муну пайгамбар жаман көргөн, жалкоолукту. Ошондой эле, Кудай Таала, мен сени менен сактанамын сараңдыктан жана коркоктуктан. О Кудай Таала, мен сени менен карыз мени каптап кеткенден сактанамын, карыз мени басып кеткенден, карызга көмүлүп калгандан сени менен сактанамын жана адамдардын зулумдук каарынан сени менен сактанамын дейт. Киши айтып атат: мен ушундай кылдым дейт, мен барып аткардым ушуну дейт. Натийже, Кудай Таала менин проблемаларымды кетирди жана менин карызыман кутултту дейт. Укту, аткарды, анан жемишин айтып атат.